Камчыбек Ташиев: эми Ак Суңгур да биздики. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев өзүнүн Facebook баракчасы аркылуу Туркияда иштеп чыгарылган Ак Суңгур аскердик учкучсуз аппараты кыргыз армиясына алынганын жазды. «Эми Ак Суңгур да биздики», — деп жарыялады Камчыбек Ташиев. Ак Суңгур — туркиялык компаниясы иштеп чыгарган учкучсуз учуучу аппарат. Ак Суңгур визуалдык жана радио чалгындоо, деңиз патрулдары үчүн жана сокку уруучу дрон катары иштелип чыккан. Жалпы мүнөздөмө: узундугу 12 метр, канаттарынын узундугу 24 метр, бийиктиги 3 метр, жүксүз салмагы 1800 килограмм, максималдуу учуу салмагы 3300 килограмм, пайдалуу жүк 750 килограмм, кубаттуулугу эки даана ТЛПД 170 турбовинттик кыймылдаткыч, кубаттуулугу 170, 220, 126 киловатт жана 164 киловатт ар бири. Учуу мүнөздөмөсү: крейсердик ылдамдыгы 250 километр саатына, максималдуу аралык 6500 километр, учуу убактысы 40 саат, учуу бийиктиги 12 192 метр.